Достор, Кадамжай шаары боюнча эң күчтүү духини издеп таппай жүрөм. Эң өкүнүчтүүсү, девушкам бүгүн, кызым аэропортто учуп баратат. Ошол духини подарка кылышым керек. Ошондон дагы эң кызыгы, эме, аэропортто бүгүн туулган күнү, мына ушул жерде бар дешти. Кана, азыр жүрүңүздөрчү, мен азыр сиздерге таап көргөзөмүн азыр. Так, ушул жерде экинчи кабат, экинчи кабат, экинчи кабатка чыгат экенбиз. Кана, чатышып матышып кетпейин. Ух, наконец-то келдим окшойт, достор. Мына ушул жер экен. Саламатсызбы, эже, кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Кызым аэропортко шашып уже учуп кетип атат. Эң жакшы көргөн духиси ушу сиздерде экен, мага айтышты. Эми Кадамжай шаары боюнча издеп таппай койдум. Ух, барып калдым. Далинабы, Делинабы, эмне деген духи бар экен, бериңиз. Барбы ушундай духиңиз? А, ушул духи, а, мынакей, тазабы, оригиналбы, эже? Мен девушкам жакшы көргөн духи ушул экен. Мына караңыздарчы, мына 36 500 оригинал болуш керек. Эме кылам, акчасын анан кийин берем мен сизге, акчасын анан кийин келип таштап кетем мен, шашылып. Ох, достор, таптым наконец-то. Эң жакшы көргөн духиси ушул жерде экен, ушул жерден таптым. Кадамжай шаары боюнча издеп таппай койдумчу. Эгер видео сиздерге жаккан болсо, лайк басып, бизге катталып, колдоп коюңуздар. Мындан ары дагы сонун сонун, кызыктуу кызыктуу видеолор чыгарып турабыз. Биз азыр Момуната торговый центринин экинчи кабатында эң сонун духилер, парфюмдар, кыздар, балдар үчүн кары жаш айырмасы жок сатылуучу дүкөндүн ичиндебиз. Эң жакшы духилер ушул жерде, и кызыбыз сиздер үчүн ар дайым кызматта.